Мадумаров, Бүтүн Кыргызстан. Эжеке, дагы бир жолу айтабыз, тизмени берип коюш маселеде эмес, маселе мыйзамда. Мыйзам өзүнүн орду менен кетиш керек. Биз фракциялар түзүлгөндө, фракциялар жыйын өткөрүп, фракциянын жыйыны кагаз менен берилет, эжеке. А биздин азыр кире турган кабинеттерибиз жок болгон болсо, кайда отуруп биз жыйын өткөрөбүз? Фракциянын номер биринчи чечими болот, фракциянын номер экинчи чечими болот. Ал чечимдерди кабыл алыш үчүн бир мындай бир адам кирип отура турган жер болуш керек. Отура турган жериң жок, кабинетиң жок, жаза турган кагазың жок, кайдан өткөрөбүз биз жыйынды? Мен жана айтпадымбы, биз дагы жанакындай болуп келе калып эле кабинеттерди ээлеп алып отурган фракция эмеспиз. Бүгүн Ак үйдүн астанасын аттап отурабыз, себеп регламент боюнча ошондой. Биз кабинеттерди бөлүштүрүп бергенбиз. Бөлүштүрүп бергениңиз менен, эжеке, кечирип коесуз, чыкпай аткандар бар, ачкычтарын алып качып жүргөндөр бар. Биздин фракциядан эки кишиден башка бирөөндө да кабинет жок. Азыр чыгып отурдук, коридордо турдук да турдук, келдик кайра. Биринчи ушуларды камсыз кылыш керек, андан кийин фракция жөнүндөгү эрежеге ылайык биз жыйын өткөрүшүбүз керек. Жыйындын чечимин кол коюп, андан кийин төрагага тапшырып, төрага да ушул жерден жарыялашыбыз керек. Туугандар, азыр Исхак Абсаматович айтып аткан маселе жөн маселе эмес. Күчүндө турган регламент жөнүндөгү мыйзамда так, ачык, даана жазылган. Могул жерде ким чыгып айтпасын, булар биз фракция түздүк деп, ал мыйзамга каршы келет. Урматтуу коллегалар, мен айтып атканым, чу дегенде түз баштайлы жана атка кыйшык отурбайлы, шашпагыла, шашпагыла. Сунушуңуз барбы, сунуш? Сунуш эмес, сунуш, мыйзамдын талабын аткарыңыз деп атам мен. Бул менин каалоом эмес, ал мыйзам.